Алып баруучу Канышай Рысбекова жолдошу менен ажырашты. Бул тууралуу ал Инстаграм баракчасына жазып чыкты. «Ушул постту жазбай эле койсом дегем, бирок азыркы кырдаал ушул абалга алып келди. Ачыгын айтайын, жашырганда эмне, мындай көрүнүш көп үйдө болуп жатат. Турмушума байланыштуу көп суроолор чарчатты. Сенин жолдошуңду тиги клубтан көрдүм, бул жерден бир кыз менен көрдүм. Чынын айтсам, чарчадым ушул сөздөрдөн. Мен ал адам менен курсагымда 2 айлык балам бар кезде ажырашкам. Ажырашуу теманы жолдошум көтөрүп, балаңды төрөсөң төрө, төрөбөсөң кой деген тандоо койгон. Мен баламды сактап калууну тандадым. Жардам береби, баласын жакшы көрөбү дегендерге жооп: анча мынча акчалай жардам берет, кээде жок. Баласына 1-2 айда 5-10 мүнөт көргөнгө убакыт табат. Ага таарынычым жок, болгону бакыт каалайм. Идеалдуу турмуш кура албай, сиздердин ишеничиңиздерди актабасам, кечирим сурайм. Эми буюрса, баламдын бактылуу келечеги үчүн баарын жасайм. Аллахымдын жардамы менен балам үчүн бүгүн баардык аракетимди салып иштеп жатам. Буюрса, бизде баары жакшы болот. Мындан ары ал адам менин жашоомдо өткөн чакта болуп саналат жана анын кыймыл аракети мени кызыктырбайт. Ошол себептен ал тууралуу темалардын, суроолордун арты суюлат деп ишенем. Бактылуу болуңуздар».